Ош шаары, Учкун мал базары. Мына бул өзүңүздөр көрүп турган герефорд породасындагы торпоктор. Булардын баалары 70 000 сомдон кеми бар деп турат. Таза герефорд торпоктор окшойт, эркек. 70 000 сомдон кеми бар деп турат ар бири. Булардын породасы, жамбаштары кең, берки кыргыз букаларга караганда бир аз айырмаланып турат экен, сөөктүү болупчу. 70 000 сомдон кеми бар. Урматтуу мекендештер жана фермерлер, жалпы эле мал менен алектенген кыргызстандык мусулман бир туугандар, биз сиздерге жакшы жаңылыктар жана жаңы мүмкүнчүлүктөр ачылды, ошолорду айта кетишибиз керек. Эгерде сиз үйүңүздөгү короодо же болбосо фермаңызда семиз букаларды же болбосо семиз койлорду багып жатсаңыз, мындан ары сиздер убара болуп малыңыздарды базарга жетелеп же болбосо жүктөп мал союлчу жайларга, касапканаларга жана базарларга алып барып убара болбойсуздар. Эмне үчүн десеңиздер, экрандагы малды тирүү тарткан таразаны көрүп турасыздар. Эми биз ушул тараза менен сиздердин корооңуздарга барып же фермаңыздарга барып сатылуучу малыңыздарды дүң баада баа кылып алабыз. Эгерде жок, мен дүң баада сата албайм, мен базарды билбейм, сиздерге алдатып жиберишим мүмкүн десеңиздер, ушул экрандагы таразаны колдонуп, ошол сатылчу малыңызды таразага тартып, канча килограмм эт чыгат, ошону чыгарабыз. Андан кийин канча акча болот, аны чыгарабыз дагы. Ошол касаптар ала турган баада ошол жерден акчаңыздарды нак берип, сиздердин колуңуздардан алып кетебиз. Ошондо сиздерде дагы арзан сатып жибердим деген күмөн жаралбайт. Биз дагы берген акчабызга ыраазы болуп келе беребиз. Ушул мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланыңыздар. Сатылуучу малыңыздарды мал базарларга же болбосо мал союлуучу жайларга алып барып убара болбостон, үйүңүздөрдө жатып гана нак акчаны санап алып калыңыздар. Биздин байланыш номерлер мына арыгыраак бука экен, бир аз сойгонго болбосо керек, багыш керек да. Алып кирип туруп бир ай баксаң эле болот. Азыр ушунун баасын сурап беребиз сиздерге. Мурат, мына баасын айтыңчы. Баасы ака 82 деп атам. Канчага сурашты? 76, 77 сурашты. Жашы 2 жашар, а? 2 жашар түшүп турган. 82 000 сом дейт бул кызыл буканы. Баасы 82 000 сом кеми бар дейт. Жонун көрүңүздөр, семиздиги кандай экен. Мына кара бука менен кызыл бука баасы канча десеңиздер, 148 000 сомду жууна сурады дейт. Экөөнү 148 000 сомго. Экөөнү теңге бөлүп көрүңүздөрчү, канчадан тийип калат. Булар дагы бир аз арыгыраак, багыш керек бир ай. Алып барып туруп бир ай жемдесеңиздер эле салып калат. 148 000 сомго баа кылышыптыр алармандар. Сатарман акабыз бербедик дейт. Жашы 2 жашар букалар экен. Семиздигин карап көрүңүздөр, жондорун. Кызылы бир аз семизирээк, карасы арыгыраак, бирок сөөгү чоң экен. Ассалому алейкум, урматтуу «Базар баасы» каналыбыздын көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 2021 жылдын 7 февралы, күнгө базар күн, дем алыш. Бүгүн Ош шаарында Учкун мал базары болуп атат. Базар кызуу жүрүп аткан учуру. Сиздерге бир аз да болсо малдардын бааларын аз аздан кылып билип беребиз, колдон келишинче. Мынау мүйүздүү герефорд букалар экен, 50 000 сомдон бербей турам дейт. Өзү 60тан деп атасыңарбы? 60 000 сомдон деп атабыз өзү дейт. 50 000 сомдон азыр бирөө сурап турат. 200 сомго жыгылып калам десе, коюп берем. Булар бир жашар мыналар, а бир жашарбы? Бир жашар герефордтор. Тоғыз қалды, 200 сом коюп берди. Мынау герефорд торпок 36 700гө сатылып, акчасын эсептеп атышат. 36 700. Эркек бир жашар торпоктордун бааларын билип беребиз. Жайлоого айдагандар болсо, ушуларды көрүп туруп чамалап алсаңыздар болот. Брат, мына кыранын баасы канча болду эркек? 38 000 сом кеми бар дейт мына эркек торпокто. Кара торпок экен, чум кара. 38 000 сом кеми бар. Жашы болсо бир жашар. Ал эми мына кызылдын баасын сурап көрөбүз. Бул кызыл деле экөө тең эле бирдей эле экен. Бул деле бир жашар. Ассаламу алейкум, мына баасын айтың, ака. 30 кеми бар. 30 000 сом кеми бар дейт бул кызыл торпокту. 30 000 сом кеми бар. Бир жашар, а? Бир жашар. Бир жашар, 30 000 сом кеми бар. Бул дагы эркек. Ушун менен эле тең наркы аланын баасын сурайбыз. Аланын баасы, ала деле эркек экен. Ака, мына аланы айтың эми, аланы. Аты 33төн булар. 33 000 сомдон кеми бар аланын баасы. Аланын бир аз ичи чоңураак экен. 33 000 сомдон кеми бар дейт. Мына кичиненин баасын айт, кичиненин. Угачыбы? 26 000 сом кеми бар дейт мына бооз торпок. Бул эркек экен. 26 000 сом кеми бар. Бул дагы бир жашар. Канчага сурадыңыз? 36 200. 36 200гө сурап атат. Эркек торпок экен. Кара эркек, чум кара. 36 000ге бербей атат сатарман. 100 сом талашып атышат кечине калганда. Экөөбү? Эки торпок 67 000 сом болуптур. Экөө тең ургач экен, бир жашар. 67 000 сом болду дейт. Экөө. 33,5дан болот ошондо. Экөөбү? Эки торпок 81 000 сом болду дейт. Эркек торпоктор экен, 40 500 сом болот. 81 000 сомдон 81 000 сом болду дейт экөөнү. Ака, ошо экөө канча болду? 45тен болду? 41ден болуптур да. 41 000 сомдон болуптур ушулар, туугандар. Чоң-чоң эркек торпоктор экен. 41 000 сомдон, арыгыраак бир аз. Базар оозундагы чыныгы сатылган бааларды ушул жерден билип алсаңыздар болот. 41 000 сом. Алты бердим анан алттаныкы. 20 сом бердим го, мага алып келдиңиз 200 сом, 140 сом. Брат, бунун баасы канча болду? Ургач торпок. 35 кеми бар. 35 000 сом кеми бар дейт. Ургаачы, сөөгү чоң, энчи кыла турган турпок экен. 35 000 сом кеми бар. Алармандар канча кылышты? 33,5 берди. 33,5 берип тур алармандар. Аз маз кошсо бере белеңиз? 33,5га ошого баага чыкса деле берет элек дейт азыр. Ургаачы торпок. Ака, ушул канча болду мына бука? Сиздерге дагы бир нерсени айта кетейин. Бул уста акаларыбыз мынандай башкача жаңы чыккан стол, парталарды дагы жасашат экен. Мындай столдор базардан деле көрө элекмин мындайларды. Ушул жерден кудай кааласа жасалып баштады. Бул канчанчысы? Тур, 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 тур. Коюп турабыз. Короче, буга үйүңүздөрдүн астына апарып коюп койсоңуздар, отуруп дем аласыздар. Кадимкидей эле скамейка. Отурчу. Кадимкидей эле скамейка, отурасыздар. Ушундай. Анан дагы бул кандай стол дагы болобу? Чай ичкен стол дагы болот экен. Ого. Башкача интернеттен гана көрчү элек муну. Чай ичкен стол дагы боло берет экен. Ачып жапчы дагы бир. Мындай кылып койсоң скамейка, чаткызып койсоң чай ичкен стол. Бунун баасы деле келишим түрдө да, буга деле астыда номерге чаласыздар. Баасын өзүңүздөрдүн акчаңыздарга жараша кылып баасын түшүрүп берет экен. Бул жерге канчадан батат эми мына жерге? Алт, биягына 3 адам, бул жагына 3 адам, 6 адамга ылайыкташылган стол. Үстүнө чай коюп, как положено алып отуруп тамактансаңыздар болот экен. Буну жанагындай көчмө базар сазарларга тамак сата тургандар алса араса болгу да, көтөрүп барып кичине экен. Көтөргөнгө, ар жерлерге койгонго удобный. Сиздер азыр мына парта болгон түрүн көрдүңүздөр, 6 адамдык. Эми мына экинчи столду көрсөтүп беребиз. Бул деле эки вариантта иштейт экен азыр. Бул кадимкидей эле скамейка, отурчу. Кадимкидей эле скамейка. Экинчи вариантын көрөлү. Экинчи варианты бул дагы парта. Парта болот экен да. Бул 3 адамдык бул деле. Бул деле 3 адамдык парта болот экен. Бул бир аз буга караганда арзаныраак болот. Бул бир тараптуу экен да. Балдарыңыздарга сабак аткарганга дагы сатып берсеңиздер, мына үстүндөгү тактайларын жанагындай калың не деп коет, ДСП? Ошондой сыйда материалдардан дагы жасап беришет. Балдарыңыздарга сабак аткарганга, китеп окуганга алып берсеңиздер болот экен. Кыскасы, номерге байланышып өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша кылып айтсаңыздар, өзүңүздөрдүн сиздердин оюңуздардагыдай кылып жасап беребиз деп атышат. Бул жерде эми жөн эле көргөзмөгө жасалган. Ошол туугандар, стол жаккан болсо астыдагы номерге байланышып, бааларын келишип, өзүңүздөргө жага турган кылып жасатып алыңыздар. Мындай столдор базарга деле чыга элек, базарда деле жок. Ушул жерден гана жасатып алсаңыздар болот. Канча болду? 33,5. 33,5 миң сом болду. Ургача? Аласамы? Эркек экен, 33,5 миң сом болду. Мына канча болду? 34 ургачы. 34 миң ургач экен бул. Ургач экен бул. 34 миң болду дейт. Я ушуну канча дедиңиз эле? Канча дедиңиз ушуну? Буну 65 deyapti. Канчага келди, бербей койдуңуз? So'yaman, so'yib beraman. Bahoga anaqa qilishgan yo'q. 65 миң сом деп базарга кирген экен. Deyapman buni. 65 миң деп атасыз да? Ko'tarmadi. 65 000 деп аткан экен, өтпөптүр базардан. Эми сойдуруп ийем деп алып чыгып кетип атат. Сойдуруп ийем деп чыгып кетип атат. Ака, ошо аланы канчага алдыңыз, ака? Жок, 156 болду. Эки бука 156 000 сом болуптур, туугандар. Мына аласы, анан наркы карасы экөө 156 000 сом. 60тан берди. 10 сом жок болду, азыр ал 10 сом болсо билбейм. Мында бир тай чыгып кетти, ушунун баасын сурап көрөбүз. Тайдын баасы канча болду? Канча сому? 50 сом? 50 миңби? Эркек ургачы? Эркек. Жашы 1 жашар. Жок, 10 айлык. Толсун аке, 10 10. Мына тайдын баасы 50 000 сом экен, туугандар. 10 айлык дейт, 1 жашар боло эле экен. Жазда 1 жашар болобу? Ооба, жазда 1 жашар болот. Кандай канал? Базар баасы 10 айлык 50 000 сом. Басыштарын көрүңүздөр, 50 000 сомдук тайды. Брат, мына эки тай канча болду? Сатылат. Канча баасы айтыңызчы? Эки тай 68 000 сомдон деп турат. 34 000 сомдон болуп калат ошондо ар бири. Ургач тайлар экен. Кайсыл жердин тайлары бул? Ошту. Оштун өзүнөн элеби? Оштун Жапалак деген жеринен келген ургач тайлар экен. 34 000 сомдон 68 000 сом деп турат. Ками бар да? Ками бар экен. Ушу кунажын канча болду? Сатылады. Канча? Акыркы баасы канча болду? 47 болду. 47 000 сомго бербей базардан чыгып кетип атат ушу кунажын. Ушу канча болду мынау? 32 000 сом болуптур ургач торпок. Таргыл ургач торпок экен, 32 000 сом болуп базардан чыгып кетип атат. Мына канча болду ала? 35 000 сом болуптур мына ала торпок. Ургач экен. 35 000. Брат, мына канча болду мына? 38 000 сом болуптур мына ак кунажын. 38 000 сом. Брат, бул канча болду? Канча баасы? 26 000 сомго бербедим дейт. Ургаачы торпок экен, жашы 1 жашар. Телефон номерин айтайын. Айтың. 553 89 04. Адреси каерде? Мадыда болобу? Торпок жакса ушул номерге чалыңыздар дагы, барып алыңыздар. Мына кызыл канча болду? 280 000 сом болду дейт. Мына кызылдын баасы канча экен? 36 000 сомго алып тур ушул торпокту, туугандар. 36 000 сомго алдык дейт. 1 жашар торпок. Эки бука канча болду? Канча болду? 58ден бе? 58 000 сомдон болуп алынып базардан чыгып кетип атат ушул эки бука. Ала буканын баасы 107 000 сомго сатылыптыр, сатылып байланып турат, жүктөйбүз деп. Баасы 107 000 сом. 3 жашар бука экен. Баасы 107 000 сом дейт. Азыр мына буканын салмагын көрөбүз. 470 кило. Ушу канча болду? Канча алдыңыздар ушуну? 103,5. 103,5 миң сом болуптур. 470 кило. 103,5. Сом канча болду? 470 кило. 470 кило, туугандар. 3 жашар бука экен.